Ассаламу алейкум рахматулла баракатух. 29 сентябрь 2022 жыл, экинчи рейсибиз. Азыр экинчи жолу келип атабыз. 420 000 сому. Бул военныйларга керектүү, маанилүү буюмдарды алып бердик. Аны видеодон жарыялаганга болбойт экен. Если мындай кызыктар болсоңуздар, менден чалып сурасаңыздар болот, мен сиздерге отчет берем эмне эмне алып бергенибизди. Калган суммалар азыр көрдүңүздөр. Бул жерден акчалай жардам бердик жана продукты менен жардам бердик. Кудай буюрса, аманатыңыздарды тапшырдым. Иншаллах, садакаңыздарды Аллах кабыл кылсын, тынччылык болсун, Аллахтын берекеси бизге жаасын, ырыскыңыздарды Аллах көбөйтүп берсин берешен адамдарга жана ушу жабыр тарткан адамдардын жашоосуна береке, тынчтык, ырыскы берсин Аллахым. Баардыгыңыздарга ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.